Kardeşi. Кто еще, кроме указанных вами лиц, осуществлял руководство националистической организации? Балалық тұрмышымда атамды көрбейді, білбейді өстім. Екі жашымда атамды үйіне салыптыр. Ошентіп, 10 жашқа чейін енемнің қолында тәрбиеландым. Андан кейін, 2 жыл шамасында бай қырғызға қойшы болып, жамбаға баштадым. Кейін, молдоға жалданып іштеп, ошол эле учурда андан билим алып, кат сабатты жоюуга аракеттендим. Он сегиз жашка чейин молдонун колунда жүрдүм. Алиф. Ба. Та. Джим. Ха. Куранның мүлк сүресінде. Молдоның қолында 5 жыл оқып, Алиф танып, бирок терең білім ала албадым. Білімімді андан арулантайын деп, Қарақол шаарына жөнедім. Қарақолдағы ескіше оқытқан мектепке өз күчіменен өтіп, бірок ал жерден андай деле пайдалу білімге ие бола албағанымды сездім. Ошол мезгілде Қарақол шаарында жаңы усулдағы Усли Жадид мусулман мектептерін ачыла баштаганын уктум. Анан ошол мектепке келип кирдим. Жан жаныбарлардын чейинге киргени жана чейинде кире турган чоң жаныбарлар жөнүндө сөз кылабыз. Кыш келип суук түшкөндө өздөрүнүн уяларына чейинге кирип кетет, э? Ошол чейинге кирүүчүлөрдүн
Canvarların bu emne? Çımın. Abul bolso? Musa. Abul bolso? Usli Cadit Mektebinde okup jürgen uçurda, mugalimderdin içinin özgöçü Zahir Tayyırov'tun emgegin belgilegim geled. Oşol kişinin geñeşiminen bir jıldan keyin bilim aluu üçün Rossiyanın Orenburg şaharına bağıt aldım. Zahir Tayyırov ошол өз доорунун бир алдыңкы агартуучусу катары белгилеп кетсек болот. Биз архивтик маалыматтар менен таанышкан учурда Каракол шаарындагы өзбек медресеси деп да айтылат. Ал жерде өзбек тилинде окуткандагы медреселер болгон, татар тилинде окуткан 2-3 медресе болгон. Ошолордун биринде мугалим болуп иштеген. 20-чы кылым башында Россия империясынын курамында мусулмандардын ичинде билим берүүнүн 3 мындай түрү пайда болгондо. Кадим мектептери, жадид мектептери жана орус түзе мектептери негизинен. Бул кадим мектептери бул эски мусулманча окуткан Куранды окутуу менен гана чектелген эски усулдагы мектептер болгон, ал эми жадид мектептери бул жаңы усулда окутуучу. Жол болсо ушул билим берүүдө реформа жараткан, жаңы усулда окуткан аябай бир ошо прогрессивдүү көрүнүштөрдүн бири болчу. 19-чу кылымдын аягында Волга боюндагы татарлар Каюм Насыри, Файзханов, Марджани ушуга окшогон агартуучулар баштап, андан кийин алардын ишин ушул Исмаил Гаспыралы ишке ашырган. Жадид мектептери, медреселери балдарды мектепке кабыл алууда экзамен менен кабыл алгандыгы жөнүндө жазылат да. Бул ошол жердеги аймактагы бир топ медреселердин алдыңкы агартуучуларын чогултушкандагы кадимкидей экзамен берген. Бирок тилекке каршы бир дагы мектепке кире алган жокмун. Андан соң Стамбулга келип, Түрк гимназиясынын 3-чү классына окууга кирдим. Ал жерде 6 ай окуган соң арабтардын Бейрут, Мекке, Медина шаарларын кыдырып, 1,5 жылдан кийин Стамбулга келип окуумду улаттым. Ал кезде Петроградтан келген революциялык маанидеги гезит, журналдарды окуп турдум. Стамбулдун күч бийлиги билип калып, көзөмөлгө алып, кысым көрсөтө баштаганда, мындай куугунтуктарга чыдай албай, кайрадан Оренбургка качтым. Оренбургтагы Хусаинов гимназия медресесине кирип окуй баштадым. Каникул учурунда акча табуу максатында жакыныраак жерде казактардын балдарын окуттум. Алиф ба яки деген бул араб тилинин биринчи арифтери. Алиф жана бе, алиф бе. А төтө деген болсо, бул тез окуу. Биз кечээ күнү малдардын сырткарыкы 4 аяктууларды өтпөдүк беле? Ошолорду кайра кайталайлы. Умар, 1 жылдан кийин Уфа шаарындагы Галия деп аталган татар институтуна келип кирдим. 1910-чу жылы Ишан Алабаев Уфадагы медресе Галия деген медресеге тапшырат. Ал жерден ал 1912-чу жылга чейин окуган. Ушул медресе Галия Ишан Алабаевдин келечектеги агартуучулук ишмердүүлүгү, педагогикалык көз караштарынын калыптанышына абдан чоң салым кошкон. Анткен себеби медресе Галияда бир өзгөчө окутуу чөйрөсү түзүлгөн. Медресе Галия ошол учурдагы менмен деген казак, менмен деген башкыр, тажик, түркмөн, татар уулдарын бириктирген окуу жайы болгондо. Бул окуу жайды Уфадагы эң прогрессивдүү деп эсептеген Зия Камали деген киши ачкан. Бир жагынан бул окуу жай религиялык, диний окуу жай болгон, экинчи жагынан бул окуу жайда абдан светтик билим берүү системасы сунушталган. Галия институт медресесинин жалпы тарбиялануучуларын активдүүлүгү менен татар башкырт тилдеринде Парлак, Анг, Бес, казак кыргыз тилдеринде Садак аттуу гезит журналдарды чыгарып, адабий кечелерди өткөрдүк. Кыргыз казак жаштары өз эне тилибизде китептерди бастырып чыгарып, жана котормолор менен алектене баштадык. Элдик 12 чыгармаларда жарыкка чыгарсак жакшы болмок эле.
Молдоғылыштың зилзала чығармасы басқа дайыр олып қалды. Чығаралы. Ол жерге зилзала деп жазуымыз керек пе? Мына зилзаланы алғанда Молдо Кылычтың кысса зилзала эмгеги жөнүндө кийин 1948 жылы ошо биздин кыргыздын белгилүү окумушуларынын бири Тазабек Саманчинде жазганда, бирок ал Молдо Кылычтын китебинин чыгарылышы жөнүндө жазып, анан ошол жердеги Галия медресесинде окуган кыргыз жаштарынын көмөгү менен чыкты деп жазат дагы, бирок ким экенин бирөөнүн дагы фамилиясын атабайт. Анткени бул ошо мезгилде өтө кооптуу болгон. Көбүт ошо репрессияга учурагандар болчу да. Демек бул ошол китеп жазганга даярдык көрүп калгандагы 1911 жылы эми ушу Сарсекеев менен биргеликте Алепе жаки Төтө окуу деген китепти чыгарышкан. Мына бул колубуздагы китеп Алепе жаки Төтө окуу шаар окуу китеби деген түшүндүрөт. Бул китеп Кыргызстанда биринчи болуп билим берүүгө башат койгон, аны көрүп колубуз кармап турган китеп түрүндөгү биринчи китеп экендиги менен баалуу да. Ошон үчүн бул алгачкы деген бул чоң баага татыган китеп. Мына китепте өзү 52 сабактын материалы берилген. Ошол кезде эле Арабаев кыргыз тилиндеги муундарды үндөштүк мыйзам менен окуу аркылуу широкого үйрөткөн ыкма болуп эсептелет. Бул бир канча бетти ээлеп турат. Анан экинчи бөлүгүндө ошону активдештирген, андан ары тереңдетип, түрдүү-түрдүү калыштагы муундагы сөздөрдү берген. Ушул 1924 жылкы алипбесинде негизи 25 тамга колдонгондо биз бүт барын карап чыктык. Ошондо дагы Ишаналы Арабаев кайрылып атат да, биз дейт азыр бат эле дейт бүт алипбени өзгөртүп жиберүүгө болбой жатат дейт. Анткени ошону окуткан мугалимдердин дейт дагы булардын деңгээлдерин жогорулатыш керек дейт. 1925 жылы Москвадагы СССР Калктар борбордук басмаканасынан чыккан көлөмү 24 бет болгон жазуу жолундагы самалыгы. Бул жерде мына оригиналдары турат. Бул өзү 11 эле сабактан турган. Эң дагы токтоло турганыбыз Ишаналы Арабаевдин 1928 жылы чыккан кыргыз алипбеси. Бул алипбеси эмнеси менен айырмаланат? Көрсө Ишаналы Арабаев ошол учурда мына биз азыр жанагы мектептерде айтып атпайбызбы? Балдарды жөн эле кургак эле сүйлөй бергенде түшүнбөйт, көрсөтмө курал, дидактикалык материал, техникалык каражат колдонуш керек деп. А Ишаналы Арабаев ошол 1928 жыл үчүн ал сүрөттөрдү берген. Ар бир ошол текстте сүрөттөрдү берген. Мисалы үчүн мисалы мына бешик, ошол жерде бешик жөнүндө сөз болсо, бешиктин сүрөтү турат. Адам жөнүндө сөз болсо, адамдын сүрөтү турат. Эгер бир ошол кезде кыргыздардын мына баланын сүрөтү мына. Андан кийин мына караңыздар, нандын сүрөтү, адамдын эки колун кошкондо 10 болот дейт. Ушул ар бирини сүрөт менен кыскасы жөн эле текстти окубастан сүрөтүн кошо көрүп ошону түшүнсүн, билсин деген максатта сүрөттүү алипбесин берген экен да. Илим чөйрөсүндө кыргыздын алгачкы тарыхчысы аталган Осмоналы Сыдык уулу 1913 жылы Уфа шаарынан Мухтасар тарыхый кыргызия, кыскача кыргыз тарыхы, кийинки жылы тарыхый кыргыз шанмания аталышында толукталып кайра жарык көргөн. Эмгекте улуттун байыркы мезгилинен тартып 20-чы кылымдын башындагы кыргыздын уруулук түзүлүшү, турмушу, агартуусу, казак дунган элинин да тарыхы баяндалат. Осмоналы Сыдык уулу да Макжан Жумабаев, Ахмет Байтурсунов, Махмут Ходжа Бехбуди жана башка сындуу эле элди илим билимге үндөгөн. Ассалому алейкум азиздерим, жүгүргүн миллет үчүн азаматым. Билүүгө Европанын магрифатын талаптангын илимге асыл затым. Ал эми 1912 жылы ушул Айкап газетасынын номер 1 санына Оренбургтан Ташкентке чейин деген өзүнүн макаласын жазат. Бул журналистикадагы алгачкы өзүнүн чыйыры деп айтсак болот. Аны азыр бул журналистика жагын караганда муну кандай таасирлент дегенди карап көрсөк, бул Оренбургтан жөндөгү макалаларды көп орустун
белгилүү тарыхчы Радишев да жазган, ошондой эле немец хирургу врач Майендорф жазган Путешествие из Оренбурга в Бухару деп. Демек, ошолорду окуп, ошолордун таасири менен жазганы билинип турат да. Эгер мазмунуна токтолуп өтсөк, Уфадан чыгып Оренбургко бардым дейт. Өзүм окуган медресе Хусайнага бардым дейт. Ал жердеги калпалар менен, ошол мугалимдер менен жолуктум дейт. Бул казак кыргыз балдары келип атабы окууга деп сурадым деп атат. Ким сынактан өтсө, мейли татарыбы, башкыртыбы, казагыбы, кыргызыбы келип окуй берсин, эшигибиз ачык деп айтты дейт. Каникул уланда келгенде дагы кыргыздарды ошол баардык балдарды тиякта чоң окуу жайы бар деп үгүттөп турган. Ишиналы Арабаевдин мына биздин казак газета аркылы Ахмет Байтурсунов биздин улуу кайраткерибиз 1913-1918 жылдар аралыгында Оренбурда Казак деген газет чыгарып турган. Сол Казак газетинде Ишиналы Арабаевдин бираз материалдары жарыяланган. Жолдоштор, Россияда 1907 жылы жалпы саны менен 2136 кезе журнал чыкты. Анын ичинен 1396 орус тилинде, а 867 болсо бизге жакын татар тилинде. Мына ошондуктан жолдоштор, биз чыгара турган Казак газетинде көбүнесе элдик жомоктор, ооз эки чыгармалар, акындардын ырлары, макал лакаптар газеттин башкы санында турушу керек. Газетанын символу катары ооз үйдү толук колдонушубуз керек деп ойлойм. Уфадагы Галия институтунда 3 жыл окуп, 1912 жылы бүтүрдүм. Окууну аяктаган соң 1913 жылы Каракол уездинин Тоң районунда кыргыз мектептерин ачып, 1916 жылга чейин мугалим болуп иштедим. Биз бүгүн тууган туушкандар тууралуу аңгеме жасайбыз. Тууган туушкандарга биздин ата-бабаларыбыз, ата-энебиз, ага-энебиз, эже-сиңдилер, карындаштар келет. Мынакей ата-баба. Ата-баба деген бул биздин жети атабыз. Акылбек, жети атаңды айтчы. Асхар, Карыбай, Орозапын, Белек, Калеке, Календер, Кожамберди. Асамат. Канабайстан. Бул мезгил аралыгында жаң усул менен 100дөн ашык балдарды окутуп тарбияладым. Алардын көбү учурда кыргыз мектептеринде мугалим болуп иштеп жатышат. Көлдүн Тоң районунун Төрткүл айылында Курмания деген мектепти ачат да. Бул Медресе Галиянын таасири астында ушул мектепти ачып атат да. Анан бул жөн эле мектеп эмес. Бул эң чоң светтик эң биринчи кыргыз мектеби. Менин чоң атам Ишеналы Арабаев Медресе Галияны бүтүп келгенден кийин туура суу айылына ушул жака балдарга сабак бергенге келиптир. Ошондо Илебай байдын тамында мектеп бар экен. Ошон бир бөлмөсүндө. Ошо жерге балдарды чогултуп сабак берчи экен. Андан кийин мектеп тарлык кылып, айыл ичине мектеп курууга элдерди үгүттөп, элдер жакшы жардам берип, өгүз араба менен, жөө ат менен тоодон карагайлардын баарын жыйып келип мектеп кура башташыптыр. Каникул учурунда болсо, чоң атам мугалимдер менен, мугалимдердин жардамы менен, окуучулар менен айыл-айылдарды кыдырып, ооз эки чыгармачылык жыйнап неметиштир. Анан кийин биздин чоң тай атабыз кайбылда ажы чоң атамдын жөндөмдүгүн көрүп, акылдуулугун көрүп туруп, өзүнүн кызын Хадича чоң апабызды экөөнү үйлөндүрүп коюптур. Галияны аяктап, мугалим болуп эмгектенгендердин тобу 1916 жылкы көтөрүлүшкө активдүү катышышты. Тоң районунда иштеп турган учурда мени кооптуу революционер катары карашып,
Bir neçe yolu polisiyskiler tüntüğü alıştı. Götürülüş çağıdan başlalığında köpçülük bilimdü kırgızlar, avaldı jakşı tüşüngün adamlar elde toktotuğu hareketlerde jasaşkan. Birok, alı gelbe kalgandıktan bara bara alar da el katarına koşulup ayrımdarı götürülüştü jetektep de kalışkan. Bir 1916 yıldağı ürkün uçurunda men de el katarı Kıtay'a jönedim. Kıtay'a kaçıp gelgen kırgız kazaklarga bilim berip mugalimdik kesibimde ulanttım. Bir 1916 yılı Kıtay'a kaçıp barıp 1917 yılın jarımına çeyin alçakta durdum. Алипесинин негизинде 1938 жылы Абдыкадыр Токторов деген киши кыргыз алипесин жаратат Кытайда. Анан ушул Абдыкадыр Токторов айтып берип атат да бизгечи. Мен ушул кыргыз алипесин Кытайдагы кыргыз мектептери үчүн кыргыз алипесин жазууда Эшенал Арабаевдин 24-жү жылдагы кыргыз алипесин негиз кылып, ага 3 тамганы кошуп ошол алипенин жараткам да деп. Кытайдан Алматыга келгенде качкындар коомунун жетекчиси катары кызмат өтөдүм. 1917 жылы Кытай жак бетке өткөн кыргыз казактар өтө оор жагдайга ушурайт. Ашашылык басталат. Кыргыздар, казактар кырыла баштайт Кытай жак бетке өткөн. Сол убакта Орынбордагы Казак газети 1917 жылы 17-ci үндөгү санында Эшенал Арабаевдин бишара кыргыз бауырларыңызды умутпагыла деген үндөгү жарлайт. Мына Каракол уезиндеги 4 болусту бириктирип кыргыз комитети курулат. Аш кыргыздарга көмөк берүү үчүн. Сол комитеттин төрагасы болуп Эшенал Арабаев бекитилет. Соғам сол ал енді сол аш қырғыздарға көмек беруде мынау Қасымбай Келтаев, Қасым Солтоев деген азаматтар халықтың арасына шығып, сол аш қырғыздарға жәрдем көмек ұйымдастырады. Міне осы істің басында жүрген Ишалы Арабаев болады. 1918 жылы Оренбургтағы съезде аш жалаңаш қашқындарға жәрдем сұрап қайрылдым. Эшенал Арабаев уулу Алаш партиясын аттап Ленинге жазган. Аны алып жылкы көтөрүшкө кеткен кыргыздарды алып келип жөнүндө маселе көтөргөн. Ленинге жазып ошол алып жөнөкөй жагып жазган эмес. Ушул Лениндин берген көрсөтмөлөрү ошо партиянын берген жемиштерин кыргыз эли пайдаланбай жатат. Кентип кеткен болсо көтөрүштү кыргыздардын баары Кытайда калып калды. Ошону алып келүүчү мүмкүн каражаттарды дипломатиялык жол менен алып келүү же болбосо каражат бөлүп берүү жөнүндө маселе көтөргөн. 17 жылдан баштап казак интеллигенциясы менен байланышы бул саясий өңүттө өттү. Саясий өңүт деген эмес 1917 жылы казактар биринчи жолу Алаш партиясын Алаш ордо мамлекетин курганда 17 жылдын апрелиндеги жана 17 жылдын декабрындагы Оренбург шаарында өткөн эки жолку курултайына тең Арабаев катышып ошол 17 жылдын жаз айларында Алаш партиясынын кыргыз бөлүмүн түзгөнгө катышты. Кыргыз интеллигенциясы жоро жолдоштор менен дегенде анда Абдыкерим Сыдыков, Дүрсоронбаев баштаган кыргыз интеллигенциясынын өкүлдөрү менен кыргыз Алаштын кыргыз бөлүмүн түзүшөт. Гезит бетинде илим билим, маданият жөндөгү өрөөк жазылышы керек. Алаш ордону алдыга жылдырууда, максаттарыбызды ишке ашырууда бул казак гезитинин салымы чоң болот. Мамлекет ичинде бийлик курамын топтоо, жаштарга билим берүү, сабатсыздыгын жоюу үчүн окуу куралдарын, арип китептер көбүрөөк жазылып чыгыш керек. Казак гезити боюнча элибиздин сабатсыздыгын жоюу үчүн элди илим билимге үндөш керек. Бул Сарсекеев экөөңүздөр иштеп чыккан алипе китеби элибизге караганда шамчырак болуп турат. Ошол китептин түп нускасы көбүрөөк басылып чыкса деп ойлойм.
Жолдоштор, биз илим билимге эле басым жасай бербей, түрк элдеринин бирдиктүү мамлекет болушу тууралуу саясатты ишке ашырышыбыз керек. 1922 жылы 4 июльда Пишпекте өз алдынча Тоолуу Кыргыз облусун түзүү боюнча биринчи тарыхый съезди 425 делегаттын катышуусунда ачылган. Түркістан Коммунистик партиясынын борбордук комитети долбоор жеткиликтүү иштелген эмес деген шылтоо менен 1922 жылы 25 сентябрда Тоолуу Кыргыз облусун түзүү долбоорун токтотуу чечимин кабыл алган. Ошол долбоордун түзүү комиссиясынын жетекчиси Абдыкерим Сыдыков жана анын курамындагылар Иманалы Айдарбеков, Эшеналы Арабаев, Жусуп Абдрахманов, Дали Зульфибаев жана башка партиялык администрациялык жаза алышкан. Бирок буга карабай өз алдынча мамлекет түзүү иш-аракеттери андан ары улантыла берилген. 1924 жылы январда советтердин бүткүл Түркістандык 12 съездине катышкан кыргыз делегаттары Абдрахманов, Тойчинов, Айдарбеков, Ботбаев жана башкалары борборго доклад жазышкан. Анда Түркістандагы кыргыздар менен казактардын тилинин, жашоо шартынын окшоштугу, эки элди бир улут катары кабыл алып, аларды бириктирүү аракетин жасашкандыгы маалымдалат. Түркістан КПБКнын аткаруу бюросунун 1924 жылы 10 марттагы жыйынында негизги докладчы Абдулло Рахимбаев кыргыз түркмөн элдеринин автономия берүү жөнүндөгү сунуштарын туура эмес маселе катары күн тартибинен чыгарып салууну сунуштайт. Жыйында кийинки сүйлөгөн Санжар Асфендияров, Султанбек Ходжановтор да Рахимбаевдин сунушун колдошкон. 12 адамдын ичинен жалгыз Эшеналы Арабаев гана нааразылыгын билдирип, кыргыздардын кызыкчылыгы тепселип жаткандыгын, өз алдынча республика түзүү укугуна ээ эместигин жана Фергана менен Жетисуу кыргыздарынын ортосунда эч бир экономикалык байланышы жок деген пикирге каршы экендигин билдирген. Ошентип, 1924 жылы 14 октябрда улуттук интеллигенциянын талбаган күрөшү Кажыбас кайратынын аркасында бүгүнкү Кыргыз Республикасынын пайдубалы түптөлүп, Кара Кыргыз автономиялык облусу түзүлгөн. Ал учурда агартууда сабаттуу адамдар аз болгон үчүн алар иштей турган атайын жайларда болгон эмес. Илимий комиссия бул Кара Кыргыз автономиялык облусунун агартуу комиссарына караган өзүнчө комиссия болуп калат. Төрагасы болуп Эшенал Арабаев калтырылган, анын мүчөлөрү болсо ошо мезгилдеги белгилүү агартуучулар Касым Тыныстанов, Базаркул Данияров, Петр Юдахин, Мустафа Ахметов, Иванов, ушундай 5-6 киши мүчөсү болушкандагы 1922 жылы баягы Казак Кыргыз илимий комиссиясы болуп түзүлгөндө эле алардын биринчи чечими ушул Манас эпосун жазып алуу милдети болгон. Манас эпосун жазууну илимий комиссия чечет дагы биринчи Каюм Мифтаковго тапшырат. Каюм Мифтаков баягы жазып бир аз жазганын алып келет. Зияш Бектеновдун эскерүүсү боюнча ошол Манасты окуп жатып, Эшенал Арабаев жок, бул жарабайт экен деп аны Ыбрайым Абдрахмановго тапшырат. Чындыгын айтканда ушу илимий түргө келтирген баштаган ушу Каюм Мифтаков болгон. А Ыбрайым Абдрахманов болсо аны улантып жазгандагы бул 4 жыл бою жазып алган. Бул абдан биздин бүгүнкү күндөгү ушул Улуттук Илимдер Академиясынын кол жазмалар фондундагы эң бир чоң баа жеткис бир байлыгыбыз катары эсептесек болот да. Бул жөнүндө ушул илимий комиссия менен Ыбрайым Абдрахманов, Сагынбай Орозбаковдун ортосунда түзүлгөн келишимдери бар. Ал келишимде 25 жылга чейин бүтүш керек. Эгерде 25 жылга чейин бүтпөсө, анда биз берилген акчаны эки эсе кайра төлөп алалы деген дагы шарттар коюлган токтомдор бар. Катты жиңге барганда караман жылгы тайга катталдап колду салганда
Oşundun uyumman az kuldalım. Oşun kırgız bul nenen. Neçen ilik yol nenen. Şu kırgız elinde da bir gestit bolsa ken. Özü üstün bir tun gestit bolsa ken de ideyasını koyup. Şu 24. yılı 7. ayarda jana Erkin Tok gazetasını çıkarganda da oşundun. Şu kırgız elinde Erkin Tok gestitimde bugün günge çeyri. Şu jurnalistika çeyir salgam oldu. Bizdin çoldoştur. Erkin Tok gazetinin birinci sanı. Bugünden baştak. Элдин тиричилигине кардыгер карабаган ар бир 1924 жылы июнь айында Оренбург шаарында казак-кыргыз илимпоздорунун съезди өткөн. Түркістан эл агартуу комиссариатынан Эшеналы Арабаев делегат болуп катышып, съезддин президиумуна шайланган. Съезде төрт тамганын тагдырын илимпоздорго түшүндүрүү керек болуп калды. Эгер биз алиппийден бул төрт тамганы Х, Ф, В, П-ны алып таштасак, анда жалпы түрк элинин жазганын такыр окуй албай калабыз. Алар да биздин адабиятыбызды окуп, түшүнө албай тургандай абалда болушат. Аны менен казак, кыргыз сөздөрүн жазбай турган болсок да, алиппийге киргизип, чет тилден кирген сөздөрдү жазганда колдоно турган тамгалар катарында балдарга тааныштырып, түшүндүргөндөй болушубуз керек. Мааниси терең, максаты айрыкча. Кыргыз казак элдери наадандыктан, караңгылыктан бошонуп, мынакей маданият, билим жолуна түшкөнүн көрүп отурабыз, жолдоштор. 1925 жылы 30-чулардын билдирүүсү болгон. Катта 30дан ашык киши, демилгечиси Абдыкерим Сыдыков, аны Эшеналы Арабаев колдогон. Алардын арасында бир орус киши, Николаев, Кыргызстан Революциялык комитетинин ден соолукту сактоо бөлүмүнүн башчысы. Тизмеде 31 киши болгондуктан Николаевдин фамилиясын алып ташташкан. Жазган каттын мааниси улуттук мүнөздө болуш үчүн жалаң кыргыз, татар, өзбектер калтырылган. Алар катта партиялык жетекчиликтин улуттук кадр жана тил маселеси боюнча жүргүзгөн иштерин сынга алышкан. Ошол үчүн Абдыкерим Сыдыковту Эшеналы Арабаевди партиядан чыгарышып, Ташкентке кетүүгө мажбур кылышкан. Алар бир канча жыл Ташкентте Орто Азия мамлекеттик университетинде окутуучу болуп иштешти. Среднеазиатский университет. Мен Ташкентте Өзбекстандын орталык мамлекеттик архивинде жумуш деп жүргөндө, сонда Эшеналы Арабаевдин өмүр баянын жана жеке иш кагазын кездестиргенин бар эди. Сол өмүр баяны мен кийин аны Кыргызстанда жана Казакстанда жарыяладым. Сонда Эшеналы Арабаев айтады өзүн өмүр баянында. Мен дейди Пышбек уезинин Нарын облусунда өмүргө келген деген айтат. Үч кыз, эки эр бала жетим калдык дейт. Соған байланысты өзім балалық шағым ауыр жағдайда өтті дейді. 12 жасқа шейін оқу білім алуға мүмкіндігім болған жоқ дейді. Чоң атам жөнінде, екі баласы жөнінде де біраз маалымат айта кетейін. Білгендерімде бір ұл, бір қызы бар болчу, Еркін Байкем, Аққаға сежем. Аққаға сежем өзі тілші мұғалім болчу, қырғыз тілде. Мен ежемдің қолына келгенде, ошондой ежем женский педагогический институт имени Маяковского. Ошо жерде кыргыз тилден мугалим болуп иштеген. Ошо кишинин колунда да тарбия алдым мен студент кесимде. Абдан эжем ушунчалык абдан чынчыл ошо чоң атамды тарткан, өзү да өңү да ошо чоң атама окшош болчу. Эрик Байкем болсо Тимирязев академиясын бүтүп келген Москвада, ошо жактан үйлөнүп, анан кийин бияка Бишкекке келип, ошо Бишкекке келгенден баштап эле азыр аграрный университет, а мурун сельхоз институт деп аталчы, ошо жерде өлөрүгүнчө эле ректор болуп иштеп келди. Эрик Байкемдин эки уулу бар болчу, азыр алар Москвада жашайт, ошо жакта эмгектенишет. Аккагас эжемдин бир кызы Эмма эжебиз. Эмма эжебиз дагы ана доктор географических наук, көп жерди кыдырып изилдеп наукага берилген. Момундай бир
эжеме неме келген экен да, военный прокуратурадан справка келген экен. Чоң атам Ишенал Арабаев 11 майда 33 жылы камакка алынган экен, а 5 июль 1958 жылы акталган деген кагаз, ак кагаз эжеме келип турду военный прокуратурадан. Ошол эжемден эжем мага берген, мен ошону алып калдым. Билим берүү, агартуу тармагынан чыгаан алдына ат салдырбаган ошо заманындагы эмне деген залкар, мисалы үчүн Абдыкерим Садыков, ошол эле Жусуп Абдрахмановтар, башкалар Молдоке деп сыйлаган бир кыргыздын залкары болгон. Анан кыргыз эли ушундай бир билимдүү болсо, ошону арман кылып, зарлап, ушу кыргыз эли бир илим билимин өнүктүргөн бир жакшы мыкты калп болсо деп ошого бүт өмүрүн башын сайган киши болгон. Сөзсүз тарыхчы катары эмне үчүн ушул Ишенал Арабаев биринчи болуп репрессиянын торуна чалды деп байкоо жүргүзүп көрсөм, Ишенал Арабаев өзүнүн миссиясын аткарып койгон. 1933 жылы Ташкенттин түрмөсүнө камалат эле, ошол жерден эле белгисиз уулан өлдү деп өлүп калып атат. Бул Ишенал Арабаевди тез арада көзүн тазалап жоготуш керек болгон. Анткени эң коркунучтуу адам Ишенал Арабаев болгон. Мына кыргыз тилинде гезиттерди ачты, кыргыз мектептерин ачты, илимий китептерди чыгарды, илимий борборду түзүп койду. Демек мамлекеттүүлүктүн пайдубалын түптөп, мамлекеттүүлүктүн жолун кеңейтип койду, билимдүү адамдарды көбөйтүп койду. Саргая сагынып, канга окшаган тооң эме эркиндик менен кошо колуңа тийди. Тоон үчүн, эркиндигиң үчүн күрөштө төгүлгөн каны, салынган башын, элдери кол, катындары тул болгон кыргыздын эңсеген эркин тоосу ушул. Эми муну бек карма кыргыз, бек карма.